Кече жазаткару мамлекеттик кызматынын төрагасы Мелис Торганбаев жана Москва районунун акими Өмүр Ногоев Чүй облусунун Петровка айылында жайгашкан номер 8-чи түзөтүү колониясынын алдындагы бала бакчаны көрүп чыкты. Бул туурасында аталган мекеменин басмасөз кызматы билдирди. Текшерүүнүн жүрүшүндө бала бакчанын абалы абдан начар экендиги аныкталган. Мелис Торганбаев тиешелүү кызматтарга бала бакчада оңдоо иштерин баштоо боюнча тапшырма берген. Петровка айылында бир дагы бала бакча жок болгондуктан оңдоо иштери аяктагандан кийин айылдын балдары жазаткаруу кызматынын кызматкерлеринин балдары менен биргеликте ошол бала бакчага барууга мүмкүнчүлүк алышат. Бул бала бакча 170 орунга эсептелинген. 2010 жылдагы кандуу окуяларга байланыштуу өмүрүнүн акырына чейин эркинен ажыратылган Азимжан Аскаровдун иши боюнча соттук отурум 30 июлга белгиленди. Бир дүйнө Кыргызстан укук коргоо уюму анын иши Кыргызстандагы жазык мыйзамдарын декриминализациялоого байланыштуу Чүй облустук сотунда караларын билдирди. Процесс алгач 16 июлга белгиленип, ишти кароочу соттук коллегиянын курамы толук эмес болгондуктан 30 июлга жылдырылган. Жалал абаддык укук коргоочу Азимжан Аскаров базар коргондо 2010 жылындагы кандуу калабаны уюштурган деген айып менен соттолуп, өмүрүнүн аягына чейин эркинен ажыратылган. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттардын тобу Туркиянын баш калаасы Анкарада 15 июлдун курмандыктарын эскерүүгө арналган иш-чарага катышты. Бул туурасында парламенттин басмасөз кызматы билдирди. Кече кыргыз делегациясы Туркия президенти Реджеп Тайып Эрдоган катышкан эскерүүгө чакырылган. Мындан тышкары төрага Дастан Жумабековдун Туркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп менен жолугушуусу күтүлүүдө. Эске сала кетсек, мындан 3 жыл мурда Туркия республикасында төңкөрүш аракети жасалып, Анкара шаарында 250-дөн ашуун адам каза тапкан. Баткен облусунда элдин негизги киреше булагы болгон өрүктүн баасы жергиликтүү базарларда кескин түшүп кетти. Бул туурасында жергиликтүү тургундар билдирүүдө. Өткөн жылы ышталган өрүктүн 1 килограммы базарда 200 сомдон 400 сомго чейин сатылган болсо, азыр 50 сомдон гана сатылууда. Баткендин өрүгүнүн баасын тажикстандык соодагерлер көзөмөлдөйт. Анткени кургатылган өрүк Тажикстанга сатылып, ал жакта кайра иштетилип, темир жол аркылуу Россияга жөнөтүлөт. Ошондуктан баткендик дыйкандар Тажикстандын соодагерлери койгон баада сатууга аргасыз деп билдирди Алыштан кооперативинин башчысы Турсунали Төлөмушев. Багбан Абдулаким Абдыраимов баа маселесин жергиликтүү бийлик көзөмөлдөсө деген пикирин айтууда. Африкалык мигранттар бара жаткан кайык сууга чөгүп кетип 82 адам каза тапты. Бул туурасында чет элдик массалык маалымат каражаттары жазууда. Окуя 4 июлда Туниске жакын жерде орун алган. Анда мигранттар бара жаткан кайык сууга чөгүп кеткен. Буга чейин дайынсыз жоголгон 82 мигранттын жансыз денелери суудан чыгарылды. Кийин белгилүү болгондой, кайыктагылар Ливиядан деңиз аркылуу Европага бара жаткан мигранттар болгон. Кайык оодарылып кетип сууга чөккөн учурда 90 адам болгондугу айтылды. Жогорку сот Атамекен партиясынын түрмөдөгү лидери учурда Мирсаэт Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунда даарланып жаткан Өмүрбек Текебаевдин ишин жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу бүгүн карап чыгат. Отурум саат 4:00 белгиленгендигин партиянын юристи Таалайгүл Токтокунова билдирген. Өмүрбек Текебаевдин жана аны менен кошо соттолгон мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновдун кылмыш ишин жаңы ачылган жагдайларды негизинде кайра кароону юристтер буга чейин дагы өтүнүп, бирок мурдагы сот өкүмдөрү өзгөртүүсүз калтырылган. Ага чейин 2018 жылы дагы юристтер ишти жаңы ачылган жагдайлардын негизинде кайра кароо тууралуу өтүнүч жиберип, башкы прокуратура аны дагы аткаруудан баш тарткан. Ички иштер министрлигинин экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү боюнча кызматы тарабынан Жалал Абад Чүй облустары менен Бишкек шаарындагы Хизбут Такрир Аль-Ислами диний экстремисттик уюмунун активдүү лидери Жалал Абад облусунун 41 жаштагы тургуну кармалды. Ал 2018 жылдын ноябрь айынан баштап кылмыш жаза кодексинин негизинде издөөгө алынган. Кармоо учурунда ал каршылык көрсөткөн. Шектүүгө өздүк кароо жүргүзүү учурунда Хизбут Такрир Аль-Ислами диний экстремисттик уюмунун
жылына таанды кадабияттар менен электрондук материалдар табылган. Алар далил катары тергөө органына өткөрүлүп берилип, тиешелүү соттук теологиялык экспертиза дайындалды. Кармалган жаран Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоо жайына киргизилди. Болжолдуу маалыматтар боюнча шектүү Жалал Абад чуу облустары менен Бишкек шаарынын аймагында Хизбу Такрир аль-Ислами диний экстремисттик уюмунун ишмердүүлүгүн жашыруун жайылтып келген. Кыргыз-казак мамлекеттик чекарасында жайгашкан Актылек автожол көзөмөл өткөрмө бекетинин ЭЭП өлкөлөрүнөн товарларды ташып келүү боюнча бир катар мыйзам бузуулар аныкталды. Бул туурасында мамлекеттик салык кызматы билдирди. Товарларды ташып келүү үчүн салыктык каттоо тууралуу салык органынын маалыматы жок 35 куб метр жыгач ташып келе жаткан автомашина кармалган. Салыкчылар ошондой эле 27 тонна битум, 9500 жарык берүүчү лампа жана 4 трансформатор алып келинген фактыларды аныктады. Импорттоочулардын колунда мөөнөт өтүп кеткен товарларды ташып келүү үчүн салыктык каттоо жөнүндө салык органынын маалыматы бар экендиги аныкталган. Бузуу фактылары боюнча материалдар мыйзамга ылайык андан аркы иш-чараларды өткөрүү үчүн экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматына өткөрүлүп берилди. Тажикстандын чыгышындагы Сангвор районунда селден улам көпүрө бузулуп, үйлөр жана жолдор суунун алдында калды. Табият кырсыгы бир нече үйдү кыйратып, жер жемиш эгин талааларын жууп кетти. Өзгөчө кырдаалдар жана жарандык коргоо комитети чыгымды баалоо үчүн атайын топ түзүп аймакка жөнөттү. Жабыркагандар жок, комитет өткөн аптада аба ырайы өтө ысый тургандыгын эскертип, жарандарды этият болууга чакырган. Мекеме тоолуу аймактарда кар, муз эрип, суу киреши мүмкүн экендигин билдирген болчу. Башкортостанда 5 айлык наристе уктап жаткан жеринен тумчугуп чарчап калды. Бул туурасында орусиялык маалымат каражаттары жазылды. Окуя 13-чү июль күнү Урман айрындагы үйлөрдүн биринде катталган. 5 айлык наристени ата-энеси уктоочу бешигине жаткырып чыгып кеткен. Арадан көп өтпөй наристе бети менен жаздыкты карап кыймылсыз абалда жатканын көрүшкөн. Окуя болгон үйгө тиешелүү кызматтын кызматкерлери келип, наристенин денесинен эч кандай кыйноо белгилерин тапкан эмес. Адистер наристе көрүүсүнөн түшүп, кайра бурула албай калып, тумчугуп калган деген тыянак чыккан. Ак Бура суусуна унаа менен кулаган 4 адамдын 3-сүнүн денеси табылды. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 14-чү июль күнү саат 5 жарымдар чамасында Ош Папан Кожокелең унаа жолунда Ак Бура суусуна түшүп кеткен ВАЗ үлгүсүндөгү унаада 3 эркек жана 1 аял болгон. 14-чү июль күнү кечинде 56 жаштагы эркек адамдын денеси табылган. Кечээ күнү 1946 жылы туулган карыянын денеси табылган. Ал эми саат 7:00 чамасында аял кишинин жансыз денеси жергиликтүү тургундар тарабынан табылып, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Экс-президент Алмазбек Атамбаевтин мурдагы кеңешчиси камактагы Икрамжан Илмияновтун иши Октябрь райондук сотунда 31 июлда каралмай болду. Бул туурасында Азаттыкка Жогорку соттун басма сөз кызматы билдирди. Ага карата козголгон кылмыш ишинин материалдары сотко жиберилгендигин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет 3 июлда билдирген. Маалыматка караганда Илмиянов алдамчылык менен 150 000 доллар акча каражатын мыйзамсыз ээлеп алган деп айыпталып жатат. Кыргызстандык зыяратчылардын алгачкы тобу бүгүн түнү Бишкек Медина багыты боюнча учуп кетет. Бул туурасында муфтияттын маалымат кызматы билдирди. Аларды узатуу иш-чарасына муфтий Максатбек Ажы Токтомушев, дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын Сауд Арабиянын Кыргызстандагы элчилигинин ажылыкты уюштуруу штабынын өкүлдөрү катышат. Бишкек шаарынан учуп кетип жаткан 392 зыяратчыны 8 ажы башчы коштоп барат. Ажылыкка аттанган ар бир жаран учуу графигинде көрсөтүлгөн мөөнөттөн 5 саат терек аэропортко барып, каттоого даярдануусу зарыл деп айтылат маалыматта. Бишкек шаарында велосипед урдоого шектелип жаткан жигит кармалды. 26 июнь күнү Октябрь райондук милициясына шаар торгону кайрылып, белгисиз бирөөлөр анын короосуна кирип 4 велосипед урдап кеткендигин айткан. Келтирилген чыгым 100 000 сомго бааланган. Бул факты кылмыштар менен жороктордун бирдиктүү реестрине катталган. Бул ишке катыштыгы бар деп 20 жаштагы жаран кармалып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Учурда ага карата 2 айга номер 1 тергөө абагына камакка алуу чечими чыгарылган.
Ысык-Көл облусунун Караой айылында скутер айдап кетип дайынсыз жоголгон Казакстандын 53 жаштагы жараны дагы деле табыла элек. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Бүгүн саат таң калдыда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жалпы 81 куткаруучу, 167 милиция кызматкери жана жергиликтүү тургундардан 32 адам тартылып, моторлуу кайык менен аны издөө иштери улантылууда. Учурда жеке менчик кемелердин ээлерине багыттоо берилип, 12 дана кеме издөө иштерине көмөктөшүүдө. Бишкек шаарындагы Таатан базарында чыккан өрт толугу менен өчүрүлдү. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Базардын аймагындагы өрт тууралуу маалымат өзгөчө кырдаалдар министрлигине саат 1:30 чамасында түшкөн. Жеринде 2 өрт өчүрүү унаа иштеген. Алдын ала маалымат боюнча таштанды күйгөн. Өрт толугу менен саат 2:00 чамасында өчүрүлдү. Өзгөндө 2 жашар бала сууга чөгүп кетти. Кырсык райондун Саламалик айылындагы эс алуучу жайларынын биринде болгон. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Ашырбаевдин маалыматына караганда, бала эс алууга ата-энеси менен келип, бассейнге түшүп кеткен. Баланы суудан чыгарып алганы менен дарыгерлер келгенче чарчап калган. Дарыгерлер бул окуя туурасында милицияга кабар берген. Индиянын Ахмедабад шаарындагы аттракциондордун бири кулап түштү. Бул туурасында жергиликтүү массалык маалымат каражаттары жазды. Кырсык болгон учурда аттракциондун айланасында жүргөн 31 адамдын 3-үсү каза тапкан, калгандары ар кандай деңгээлде жаракат алып ооруканага жеткирилген. Буга чейин ушундай эле окуя Өзбекстанда катталып, бир кыз каза тапкан. Украинада үйлөнүү үлпөт тоюнда 40 жакын адам ууланып ооруканага түштү. Райондук оорукананын жугуштуу оорулар бөлүмүнө тамактан ууланды деп 39 адам жеткирилген, алардын 8 жаш балдар. Алар үйлөнүү үлпөт тоюнда болушкан. Кафеге 100 жакын адам келген. Учурда эпидемияга каршы иш-чаралар жүрүүдө. 18-20 июль күндөрү Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы биргелешкен тактикалык Сараташ 2019 машыгуусун өткөрүүнү пландоодо. Бул туурасында башкы штаб билдирди. Машыгуунун максаты Кыргызстандын аймагында мыйзамсыз куралдуу топту бөгөттөө жана жок кылуу боюнча биргелешкен операциялык машыгууларга даярдык көрүү жана өткөрүү. Машыгууга 500 жакын адам катышат. 100 ашуун аскердик техника, артиллериялык тутум, самолеттор, вертолеттор жана учкучсуз учуучу аппараттар тартылат. Машыгууга кургактагы аскерлер, абадан кол салуудан коргоо күчтөрү жана ички иштер министрлигинин, УКМКнын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү да катышат деп айтылат маалыматта. Машыгууга даярдыктарды көрүүнүн алкагында Сары Таш аймагында керектүү инфратүзүм түзүлүп, талаа чатыр лагери курулган.